Максым медиа каналы менен бирге болуңуздар. Маанилүү маалыматтар биздин каналда. Алышты. Бул сиздердин ден соолугуңуздар, мына сиздердин коопчулугуңуздар, сиздерге мына салып аткан имараттарыңыздарга ушу кичине бир жардам, кол кабыш болсун деп, ушу Россиядагы эмгектенип жүргөн ака укаларыбыз, эже карындаштарыбыз мына Сүргүттөн, эмеден жыйылып ушундай келип атат. Азыр мына дамлабыз окуп, дагы бир айтып берет, кудай буюрса. Ушул нерсени бир кабыл алып, мына ушул жерде мына 70 000 рубль сиздерге алып келдик, аксакал. Муну сиздерге алып коюшуңуздарды суранабыз. Мына Аллахым ушулардан ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун сиздерден. Тарабынан, Расулов Сагынбай тарабынан уюшулган ушул Россиядагы мекендештерибиз, ушул Москвадагы лейлектиктердин атынан 44 085 рубль Сургут шаарынан, Сургут шаарында жүргөн лейлектиктердин атынан 27 400 рубль, общий 71 485 000 рубль жөнөтүлүптүр. Мына колуңузга алып келип, мына 70 000 рубльди тапшырдык. Энди Алла субханала таала айтат, Куранда айтат, мына кыскартып эле айтайын: вал аср иннал инсана лафи хусур илля ллазина аману, илля ллазина, илля жалгыз Аллага чакыруу. Туура. Илля ллазина аману ва амилус солихати дейт. Солих, жакшы амалдарга чакырыш. Мына ушундай коомдук бирикмеге жаштарыбыз, башкалар дагы кошулуп, ушундай лейлек элге жардам берсин. Рахмат. Хаккы дейт, мына хакка чакырышлыкты айтат. Биз дагы ошо бир туугандарыбызды намазга чакырабыз, ушундай жакшылыкка, бүткүн Кыргызстаныбызды жакшылыкка чакырабыз. Собур дейт, мына акыркы аятта айтып атат, мына ар бир нерсе башыңызга мүшкүл түшкөндө сабырдуулук кылыңыздар деп атат. Сиздерге мына сабырдуулук тилейбиз. Бетке канча бизден жогорку бактуу адамдар келип кетти, Тынар акаларыбыз келип кетти, Абдылда акаларыбыз келип кетти. Сиздердин ушул кадыр баркыңыздар бар Кыргызстанда, сиздердин дагы бир ордуңуздар өтө бийик, чоң деп көңүлүңүздөр чөкпөсүн. Кудайым буюрса, кыргыз эли бар, сиздерди мына буяка дагы таштап койбойт, мамлекетибиз дагы, өзүбүз дагы кабар алып турабыз деген, кудайым буюрса, сөздөр менен биз ушул нерсени жыйынтыктайбыз. Дубаңызды Алла субханала таала кабыл кылсын, мамлекетибиз оңолсун. Коңшулар менен, мына ушу чектеш, мына ушу коңшулар менен кудайым мына ушу бир эле дубалды тосуп турат. Кудайым ушул жерге ынтымак берип, чек араларыбыз чечилип, коңшулар менен бир ынтымакта болоюк деген максатта келип, ушу бир эме кылдык. Мына бизге кыскача дуба бериң, биз кайтайлы энди. Аллахым ыраазы болсун, майли. Бисмиллахиррахманиррахим. Я Аллахым, ушу мага жардам кылган Лейлек районунун адамдарыга, кыздарыма, эжелериме, ылайым элибизге, журтубузга ылайым өмүрлөрү узун болсун, ырыскылары палбан болсун. Амин. Амин. Кудай кудабандан заманыбыз тынч болсун, ушул келечектерибиз кең болсун. Амин. Чоң кишилердин өмүрлөрү узун болуп, ырыскылары палбан болуп, алыска сапарга чыксалар, Кудай Кыдыр баба жолдоштору болсун, жолбостой жортсун, бөрүдөй үзүп келе берсиндер. Амин. Күлдү кармаса күмүш болсун, тупуракты кармаса алтын болсун. Амин, амин. Ал алтын баштары аман болсун, аман болсун, бар болсун, катта бай болсундар. Кудай Худабандан бала чакалары менен өнүп өсүп, уул кыздарынын урмат иззатыны көрсүндөр. Кудай Худабандан Кулундудан сиздер обара болуп келипсиздер. Сиздерге хам ылайым жаткандай жолуңуздар болсун. Амин. Кожо Кызыл баба жолдошторуңуздар болсун. Кудай Худабандан күлдү кармасаңыздар күмүш болсун, тупуракты кармасаңыздар алтын болсун. Уул кызыңыздардын урмат иззатыны көрүңүздөр. Амин. Бизди урмат кылып, ушул жактан ушул жака келдиңиздер. Сиздерге миң марта рахмат. Туткан орозоңуздарды Кудай Таалам дәргөйүдө кабыл кылсын. Окуган намазыңыздарды Кудай Таалам дәргөйүдө кабыл кылсын. Амин. Ушу Лейлек районунун, Кулунду районунун мага жардамдашкан адамдарынан туткан орозолоруну Кудай Таалам дәргөйүдө кабыл кылсын. Окуган намаздарын Алла Таала дәргөйүдө кабыл кылсын. Амин. Худоя Худовандан шолорго Худоя Таала өмүрүңүздө Жашаң, Алла ыраазы болсун. кең болсун. Аллахым ыраазы болсун мына.